İnternet çelesindeki saytlardan alıngan akırkı malumatlar menen saytka sayakat körsötüüsü nazarıңыздарда. Bugün men anı Nurdoulet Taştanbegul aytıp berem, salamatsızdarbı. Körsötüübüzdü уюлдук телефонуңуз аркылуу да түз көрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube'da, Facebook'da жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. Башкы прокуратура Жанар Акаев боюнча билдирүү таратты. Жогорку кеңештин депутаты Жанар Акаев укук коргоо органдарынын коррупцияга каршы күрөшүү ишинин жыйынтыгын ал өзү күрөшкөндөй көрсөтүп жатат. Бул тууралуу аталган мекеменин маалымат кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, Жанар Акаевтин 20-майда жыштык сатуу боюнча билдирүүсү чындыкка дал келбейт. Мамлекеттик байланыш агенттигинин жана улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин айрым кызмат адамдарынын коррупцияга аралашканы тууралуу факты 7-апрелде сотко чейинки өндүрүшкө катталган. Депутат Жанар Акаев жыштыктарды кайтарып берүү менен мыйзамдуулукту калыбына келтирүүгө эч кандай тиешеси жок. Жанар Акаев укук коргоо органдарынын коррупцияга каршы күрөшүү ишмердүүлүгүнүн жыйынтыгын ал кылгандай көрсөткүсү келүүдө. Башкы прокуратура Жанар Акаевди коомчулукка туура маалымат берүүгө чакырды. Эскерте кетсек, депутат Жанар Акаев жогорку кеңештин 20-майдагы жыйынында байланыш боюнча мамлекеттик агенттиктеги жыштык сатууга байланышкан коррупция маселесин айтып чыккан. Ал премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев буга катышы жок экенин далилдесин жана алешемдиктер үчүн жооп берсин деген талапты койгон деп жазат факт-чекит КЖ сайты. Жалал Абад облусунда 23 жаштагы жигит өзүнө бензин куюп өрттөп жиберген. Бул тууралуу Жалал Абад областык ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы билдирди. Белгиленгендей 25-майда болжол менен саат 1:30 чамасында Базар Коргон районунун 1996-жылы туулган тургуну өзүнө бензин чачып өрттөп жиберген. Окуя болгон жерде турган үйдүн ээси 1970-жылы туулган жаранда күйүп кеткен. Учурда алар ооруканада жатышат. Жаш жигит түлөй жана дудук экени белгилүү болду. Маалыматтар боюнча өзүнө от койгон жигиттин денесинин 98%, ал эми жанында турган адамдын денесинин 35% күйүп калган. Милиция бул фактыны өз өмүрүнө кол салуу беренеси боюнча каттаган. Алдын ала айтылган маалыматтар боюнча жигит Сузак районуна сүйлөшкөн кызынын колун сураш үчүн үйүнө барган. Бирок атенеси анын Али жаш экендигин айтып, андан баш тарткан. Андан кийин жигит өзүнө бензин куюп өрттөгөн деп жазат аргумент чекит КЖ сайты. Рыскелди Момбеков: СТПКдан кетүү бул трагедия эмес. Бул тууралуу депутат Компресс сайтына маек берип жатып билдирди. Азырынча мен СТПК партиясынан эмес, саясий кеңештен гана кеттим. Мен илгертен эле саясий кеңештен анча жакпай турганын айтып келе жаткам. Фарид Ниязов келгенден кийин да айтып келгем. Албетте, азыр биздин партиянын тагдыры эмне болуп атканын баарыңар билесиңер. Азырынча 2-июнду күтөбүз. Баарыңарга маалым болгондой, биздин партиянын башка бирөө талашып жатпайбы. Ошол ишке сот 2-июн күнү чекит коёт. Эгерде сот каршылаш тараптын пайдасына чечип койсо, анда башка жаңы түзүлгөн СТПК менен шайлоого барабыз. Жок, биздин пайдабызга чечилсе, СТПК сөзсүз парламенттик шайлоого катышат. Эгер де партиядан чыксам, балким жан дүйнөм кыйналмак. Мен кеңештен гана чыккандыктан эч нерсе болгон жокмун, көңүлүм жай. Бул трагедия эмес, деди ал. Эскерте кетсек, бүгүн пикир келишпестиктерден улам Ирина Карамушкина жана Рыскелди Момбеков партиядан чыкты деген маалыматтар тараган эле. Бала бакчалар качан ишке кирери али белгисизби? Билим берүү жана илим министринин орун басары Надира Жусупбекова өкмөттөгү брифингте балдардын билим берүү мекемелери качан ачыла тургандыгын айтты. Билим берүү министрлиги мамлекеттик муниципиалдык жана жеке менчик бала бакчаларга мониторинг жүргүздү. Мониторингтин жыйынтыгы боюнча республикада 9000ге жакын бала бала бакчаларда тарбияланат. Балдардын коопсуздугу биринчи орунда болгондуктан биз бала бакчалардын ишин тиешелүү кызматтардын уруксаты менен гана улантабыз, деди Жусупбекова. Буга чейин балдардын билим берүү уюмдарынын ассоциациясы президенттен, өкмөттөн жана парламенттен бала бакчалардын ишин жандандырууну талап кылышкан. Билдирүүдө эгер алардын кайрылуусуна дагы көңүл бурулбаса, ассоциациянын өкүлдөрү тыюу салынганына карабастан ишин улантышарын айтышкан, деп жазат Арба чекит КЖ сайты. Азыркы учурда да көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу түз көрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube'da, Facebook'da жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. Тез жардам кызматкерлери чакырууга мас абалында келген.
Kazakstan'da çakırığa masavalında gelgen dargerlerden videosu satsaldık tarmakka tarağan, teriştirüden giyin atalgan medicina kızmatkerleri jumuştan boşotulganın kazak basılmaları jazışuda. Satsaldık tarmakka tarağan videoda tez jardam kızmatına çakırgan ayaldardın üyüne kelgen medicina kızmatkerleri mas ekenin aytsa, çakırığa gelgender anın sözün çetke kağıp, birösü men jon gana kekeştenip jatam de vaktangan. Кийинчерек роликтин автору алардын кызматынан баш тартып 2-чи бригаданы чакырган. Медицина кызматкерлери кетпей жатып араң чыгышты. Биз алардын аты-жөнүн билип алалы деп артынан станцияга бардык. Видеодо кыйкырып жаткан фельдшер кыз ал подъезддө дубалды колу менен чапкылап жаткан. Аталган медицина кызматкерлерине карата арыздануучу тарап полиция кызматына арыз жазган. Биз 88 жаштагы чоң энебизге жардам керек болуп медицина кызматкерлерин чакырганбыз. 2-чи бригада келгенче энебиздин кан басымы 220'a көтөрүлүп кетиптир деген арызданган аял. Окуя болгон Караганды облусунун саламаттык сактоо башкармасынын басма сөз кызматынан медицина кызматкерлери мас абалында болгонун тастыктап, жумушунан бошотулганын билдиришкен деп жазат Коом Пресс сайты. Вы зачем прячетесь? Вас как зовут? Меня Раджикор, Ганишуман, Абдикуш. Вы сейчас шатаетесь, вы сейчас находитесь в нетрезвом виде. Вот, Раджик, вот. Все, я вам покажу. Вот, покажите хорошо. Антисептик нас. А я заикаюсь. Все об этом знают. Вероника, это бесполезно. Нурболот Үсенбаев. Реанимацияда жаткандардын каза болгондордун көпчүлүгү вирус жуктуруп алып, өз алдынча дарылангандар. Коронавирус менен ооруп каза болгондордун жана оор абалда жаткандардын көпчүлүгү учурда ооруканага барбай үйдө өз алдынча дарылангандар экендигин 27 майда саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Үсенбаев билдирди. Каза болгондорду жана оор абалда жаткандарды анализдеп текшерип, ооруларын карап чыкканда алардын каза болушуна же оор абалга түшүшүнө өз алдынча дарылануусу себеп болгону аныкталды. Ар кандай кеп-кеңештерди угуп, үйдө дары-дармектерди ичип, кээ бирөөлөр чөптөрдүн кайнатмасы менен дарыланып жаткан учурлар кездешүүдө. Мындай көрүнүштөр медицина кызматкерлеринин арасында да кездешип жатат. Бул туура эмес. Коронавирусту өз алдынча дарылоого болбойт. Өз алдынча дарылануу оорунун кабылдап кетишине алып келип, жыйынтыгында реанимацияга түшүп калышууда. Эгер оорунун белгилери байкалса, дароо ооруканага кайрылыңыздар. Дарыгерлер сиздерге туура кеңеш берип, ооруну жеңүүгө жардам берет, деди Үсенбаев. Эске салсак, буга чейин каза болгондордун арасында ооруканага кеч келгендердин бар экендиги айтылган эле, деп жазат Фабула Чекит КЖ сайты. Тажикстан Өзбекстанга чукул жакындады. Кыргызстандагы жана дүйнөдөгү жалпы эпидемиологиялык кырдаал. Бүгүн Кыргызстанда COVID-19 илдетин жуктуруп алган жаңы 52 учур катталып, жалпы илдетке чалдыккандардын саны 1520'a жетти. Жаңы учурдун басымдуу бөлүгү Нарын облусунда катталган. Эми дүйнөдөгү кырдаалга көз жүгүртүп көрсөк, Джон Хопкинс университетинин маалыматы боюнча, учурда дүйнөдө ооруну жуктуруп алгандардын жалпы саны 5,543,439 киши. Анын ичинен көз жумгандар 347,836 жана айыгып кеткендердин саны 2,266,394 адамды түзөт. Эң көп катталган 5 өлкө: Америка Кошмо Штаттары 1,669,040, Бразилия 374,898, Россия Федерациясы 362,342, Улуу Британия 266,590, Испания 236,259. Ал эми вирус алгачкы болуп аныкталган Кытай өлкөсү учурда 14-чү орунда турат. Ал жерде 84,102 учур катталып, 4,638 адам каза болгон. Кыргызстанга чектеш жайгашкан өлкөлөрдөгү эпидемиологиялык кырдаал төмөндөгүдөй. 1-чи Казакстан 8,969 учур катталып, 35 адам каза болду. Өзбекстанда 3,281 учур катталып, 13 адам каза болду. Тажикстанда 3,266 учур катталып, 47 адам каза болду. Ошентип, Тажикстанда ооруга чалдыккан адамдардын саны Өзбекстандагы ооруга чалдыккандардын жалпы санына жакындап калды. Россия Кыргыз-Тажик чек ара көйгөйүндө ортомчу болууга даяр. Россия Кыргызстан менен Тажикстандын чек ара маселесин жөнгө салууда ортомчулук кызмат көрсөтүүгө даяр. Бул тууралуу аталган мамлекеттин Тышкы иштер министрлигинин башчысы Сергей Лавров шейшемби күнү Жамааттык коопсуздук келишим уюмунун Тышкы иштер министрлер кеңешинин видеоконференция форматында өткөн жыйынынан кийин билдирди.
Çoğuluştu RT tüz efirde görsettü dep jazat Sputnik basılması. Tajikistan menen Kırgızstandın çek arasındagı daima tüşünbestük bolup kelet. Телекке каршы авал курчу паратат. Биз союздаштарды күч колдонуудан мүмкүн болушунча баш тартып сүйлөшүүгө чакырабыз. Ортомчулук кызматыбызды көрсөтүүгө даярбыз. Кырдаал канчалык тез жөнгө салынса, ошончолук жакшы деген министр Лавровтун айтымында. Бул маселе тууралуу Россия тарап жамааттык коопсуздук келишим уюмунун тышкы иштер министринин кеңешинин онлайн жыйынында өз өнөктөштөрүнө билдирген деп жазат элдик медиа порталы. Алеми 7-чи каналдын кабарчысы тарабынан даярдалган депутаттар алып келген мыйзам долбоору плагиатпы аталышындагы материал Facebook баракчабызга жүктөлүп талкууга алынды. Алдыда аталган материалды көрүп, ага карата жазылган пикирлер менен тааныша аласыздар. Жогорку кеңештин депутаты Гүлшат Асылбаева демилгелеген маалыматты манипуляциялоо жөнүндө мыйзамдын жалпы негизи аталган долбоордун 2-чи беренесинде айтылган. Экинчи берене төмөнкүлөр ушул мыйзам менен жөнгө салына турган укуктук мамилелердин субъектилери болуп саналат. Айгарым укуктуу органдары аркылуу Кыргыз Республикасынын өкмөтү, провайдерлер, интернет түйүндөгү сайттардын ээлери, сайттардын баракчаларынын ээлери, интернет колдонуучулар. 14-чү майдан бери коомчулук долбоорду ар кандай талкуулап жатат. Журналисттер сөз эркиндигине каршы десе, юристтер бул адам укугун чектейт деп айтышат. Мыйзамды жөнөкөй адам окуп чыкса түшүнбөйт. Абдан татаал жазылган, кайра-кайра окуп чыгыш керек. 9 беренеден турган мыйзам долбоору үстүртөдөн жазылгандай түр калтырып жатат дейт айрым эксперттер. Так, даана аныктап белгилеп туруп, анан ошол мыйзам долбоорун киргизген аракет кылыш керек да. Мен ойлойм эми мындай болот. Эгер де бул долбоорду ушул бойдон эле илип эле баягы көп мыйзамдар өтүп кеткендей эле кабыл алып салса, бул биринчиден иштеши, ишке киргизиши абдан татаал болот. Себепте энде көп адамдарга түшүнүксүз болот да. Негизги демократиялык өлкөдө мыйзамдын негизги принциби эмнеде? Негизги принциби бул адамдарга ошол мыйзамды пайдаланууга түшүнүктүү болуш керек. Асылбаева демилгелеген мыйзамды ашкере чийки дегендер изилдөө кылып, анын плагиат экенин тастыктап чыгышты. Тактап айтсак, мыйзам долбоорунун аталышы аркылуу издөө салгандар Россиянын 2010 жылы 29 декабрда кабыл алынган федералдык мыйзамынын көчүрмөсү экендигин тастыкташты. Көчүргөндө да айрым жерлерин оңдоп коюудан эригишкен дешет. Бирок эми түзмө-түз баары шагыратып эле көчүрүп туруп эле биздин коомчулукка мынакей ушунда киргиш керек деген туура эмес. Себеп дегенде мисалы ошол эле Орусиядан көчүрүп тур деп атат. Орусиянын экономикалык, социалдык, саясий деги эле мамлекеттин өнүгүүсү менен эмес, адамдардын жашоону кабыл алуу өнүгүү, билим деңгээлдери таптакыр башкача. Таптакыр башкача. Менталитети башкача. Ансыз да карантиндик кырдаалда жарандардын эркиндиги чектелип, дээрлик 2 ай үйлөрүндө камалып жатканда, өлгөндүн үстүнө көмгөн кылып, элдин өкүлү деген депутаттарыбыз андан ашып өтүп, коомчулук эркин маалымат алмашкан социалдык медиага чектөө киргизүү түркөйлүк дейт айрым эксперттер. Эми эч кур дегенде мындай элдер пикир жазып, маалымат ала турган соц тармактарга да асылып, эми ошол жерге да кандайдыр бир репрессивдик нерселерди кийүүгө аракет кылып жатат. Ошол айым өмүрү мамлекеттик кызматта бир кандайдыр бир мыйзам чыгаруу же мыйзамдарды иштөө нормаларын жөндөгү кабары жок соодагер неме экен. Дата Репортал деген басылма Кыргызстанда 3 миллионго жакын интернет колдонуучулары бар экенин билдирет. Анын эсептөөлөрү боюнча Одноклассникини активдүү колдонгон кыргызстандыктардын саны 817 миң болду. Фейсбукту бул айда 650 миң адам, Инстаграмды 2 миллион 100 миң адам колдонгон. Ал эми ушунча миллиондогон аккаунттардын ичинде жок дегенде 100 миң деген фейк аккаунттар да бар. Аларды кантип көзөмөлдөйт? Мына ушул сыяктуу нерселер юридикалык, техникалык жактан аныктоо бере турган нормалар жетишсиз. Баары чийкилей болуп тур дейт Илим Карыпбеков. Эми мен кайсы бир деңгээлде өзүмдү адисмин дейм да, адистерге түшүнүксүз болсо мен адамдарды айтпай эле коем. Анда укук коргоо органдарынын ошол мыйзамды колго алып иштеткен адамдар кантип колдонулат? Албетте, аны колдонууда көп адамдын укуктары тебеленет. Көп адамдын жашоосуна чоң залакы тийиши мүмкүн да. Мына биз ошондон коркушубуз керек. Мыйзамдын демилгечилери бул тармакта
таптакыр түшүнүгү жок туруп мыйзамды көчүрүп келишкен. Буга чейин өкмөттүн да карантиндик кырдаалга байланыштуу коңшу өлкөдөн көчүрө калган токтому талкуу жаратып, жада калса көчүрмөнүн Казакстан деген жазуусунда алып коюшкан эмес. Бул сабатсыздык же ушул сыяктуу нерселер элди атайылап мазактоо. Ушундай кыйчалыш кырдаалда элдин жашоо шартына, эркиндигине доо кетирген мыйзамдарды кабыл алууга болбосун айтышат. Бул жарандардын жана адамдардын жашоосун начарлата турган мыйзамдарды кабыл алууга болбойт. Мыйзам чыгаруунун негизги принциби адамдардын азыркы жана келечектеги жашоосун жакшыртуу, адамдардын укуктарын, эркиндиктерин кеңейтүү, чектөө эмес буларга окшопчу. Анан өзүнүн мээси жетпеген нерсени Россиядан, Казакстандан көчүрүшөт. Мына ушундайдын азабынан эл арасында бийликтин аброю төмөн түшүп атат. Эл арасында ошол эле депутаттардын аброю төмөн түшүп атат. Мен мисалы жеке ошол депутаттарыбыз абройлуу, сапаттуу, өрнөк алчу адамдар болушун каалайт элем да. Ошол эгерде аталган мыйзам долбоору кабыл алынса, расмий жарыяланган күндөн тартып 6 ай өткөндөн кийин күчүнө кирет. Бирок коомдук талкууда катуу сындалып жаткан маалыматты манипуляциялоо жөнүндө мыйзам дыкат иштелип чыгышы керек деген айтышууда. Айжигит Матраимов, Азиз Самарбеков, 7-чи канал, Бишкек. Силерге окшогон шалаакы депутаттардын айынан эл тентип жүрөт. Илимдүү билимдүүлөр түрмөдө олтурат. Алмаштыргыла ордуңарды. Шайлоодо күйгүп жүгүрүп жүргөн партиялар акчасы бар, акылы жокторду алып келгенден уялгылачы. Элдин убалы кимге? Депутаттар башка өлкөнүкүн көчүрөт деген сөз шермендечилик. Өздөрүнүн кыргыз экенин унутуп калыштыбы? Шайлоого даярдык. Элди бири-бири менен кабарлашып туруусун чектөө. Бүгүн сиздерге жеткирүүгө аракет кылган сайттагы кабарларым ушулар болду. Айтмакчы 7-чи каналдын YouTube-дагы, Facebook-дагы жана Instagram-дагы баракчаларына да катталууну унутпаңыздар. Эскерте кетсем, көрсөтүүбүздөгү кеткен маалыматтар 7-чи каналдын көз карашын билдирбейт. Кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө аман болуңуздар.